Так, саламатсыңарбы? Менин аты жөнүм Ыдырыс Исаков, мен Азаттыктын кабарчысы боломун. Биз бул жолу мына Оштогу казинолорду тартып жүрөбүз. Буга чейин бир казинонун дарегин алганбыз. Азыр эми экинчи казинонун дарегин дагы таптык. Силер билесиңер, Ошто жанагы негизи эле Кыргызстанда казино ачканга, аны иштеткенге тыюу салынган. Азыр мен мына артымда турат, мына азыр көргөзүп берейин. Так, мына Делюкс деп аталган мейманкана. Бул Оштогу жанагы Наваи көчөсүндө жайгашкан. Так, мына көрүнүп атабы? Ушул Наваи көчөсүнүн баш жагындагы Келечек базарынын маңдайындагы Делюкс аттуу мейманканада, ошонун каптал жагында мына жерде казино ачылган экен. Бул жерден азыр мен мына жерде каарманыбыз бар, ошонун атын, жүзүн көрсөтпөй туруп тартып берейин силерге. Азыр биз ичкериге кирдик, тарттык. Мына сыртында өзүңөр көрүп турасыңар, могу эч нерсе жок, «открыто» деп жазылып турат. Могу көрүп атасыңар да, «открыто» деп жазылып турат, а бирок бул эмне экени көрүнбөйт. Могу бирок мынау жанагы мынау доллардын жанагы эмблемалары тартылган сүрөттөр бар, могу чоң шаар, кыскасы ушундай. Бул жерде эмне экени дайынсыз. Бирок биз азыр эле сиздерге мындай ишендирип айтып кете алам: ичкериге кирип көрдүк, ичинде бир нече компьютер сыяктуу мониторлор турат, анан жанагы кассасы турат, ичинде эки кыз иштейт экен, бир жанагы сакчысы турат. Азыр мынау жигиттин мен бутун көрсөтүп атам, бетин көрсөтпөй атам. Мына колунан өйдө, көкүрөктөн өйдө тартып атам. Айтсаң, мынау жерге азыр биз кирдик. Бул жер эмне өзү? Казино. Сен кирип жүргөнсүң. Мен кирип, кечээ бир күндө портеримди уткузуп бердим. Машинамды сатып, Портерди? Портерди. Канча сомдук ал? Ал 5000 доллар. 5000 долларлык. Бар жогун уткузуп, бир күн, эки бир күндө уткуздум. Түнү менен уткуздум, чыктым. Будан башка 2017 көптөгөн акчаларымды уткузуп жүргөм ушул жерге. Аккордторумду бердим, машиналарымды бердим. Мен эч бир утпайсың да. Акчаны бир мындай чечип, бир 20 000 же 10 000 утпайсың. Только жейт, только жейт. Булар ушулар менен. Мында охраналар келди окшойт. Булар эмес бекен? Ушулар. Булар азыр машинанын номерин карап калалы, ушулар болушу мүмкүн толук. 215 экен, АА 02 номерлуу. Так, алар бизге келиши мүмкүн. Ооба. Ушул машина азыр. Азыр биз түз эфирдебиз. Азыр айта берсеңиз болот. Канча уткурдум дедиңиз? Канча жылдан бери ойнойсуз ошондо бул жерде? 2017ден бери. 2017ден бери. 2017ден бери 6,5 миллион бердим. 6,5 миллион сом? 6,5 миллион сом бердим. Каяктан таптыңыз анча акчаны? Үйдү саттым, машиналарды саттым. Полностью. Төрт машина бар эле, атамын, укамын машиналары полный. Баардыгын саттыңыз? Бар жогун саттым. А милицияга арызданбадыңызбы, мынау казиного жанагы тыюу салынган эле дегендей? Ата энеңиз эмне деп атат? Ата энем келип, бар жогун эме кылды. Ушу казинолорду жаптырса, мен ойнобойт элем. Токтотот элек. Акыркы эмем. Азыр бул баланын Чыдабадым. Бүгүн акыркы бир портерим бар эле, ошону келип саттым. Ошону мына жешти, эч билем калбады азыр. Ушу портер менен тирилик кылып элек, эч билем калбады. Леви кылам. Азыр бир мүнөт, азыр. Так, мына жерден, так, биз эмени тарта кетели. Азыр, туугандар, биз бул бала менен биргеликте ичкериге кирип көрдүк. Анан буга чейин жанагы бизге ата энеси кайрылды. Ата энеси ушу балабыз адеп жоголуп кетет, жоголуп кетип эле анан машиналарды сатат, үйдү сатат, ушинтип отуруп көп акчаны уткуруп жиберди, азыр үйдө дээрлик жалаңач калдык деп атышат. Апасы ооруп атыптыр, бирок ошону ооруканага жаткырганга, дарылаганга дагы акчабыз калбай, айлабыз кетип, анан силерге кайрылып атабыз, милиция көзөмөлдөбөй атат, укук коргоо органдары муну өздөрү, мындай алганда, өздөрү кооруп, өздөрү ушунун үстүндө кепилдигин алып карап турушат деп айтып атышат. Так, мен айта кетейин, бул бала Ноокат районунан болот. Азыр ата энеңиздер келебиз дешти эле, кана алар? Азыр келишет. Келсе жакшы болот эле. Азыр телефон чалбайсызбы? Чалып чакырсаңыздар, азыр келип өздөрү дагы айтып берсе, жакшы болот эле бизге. Биз ага чейин ушул эми сени зордоп ойноттубу деп сурап атышат. Туура, зордоп ойнотушпайт, бирок эми бул жерде жанагы. Тыюу салынгандан кийин эми ушуга окшоп өзүн өзү кармай албагандар үчүн атайын тыюу салынган да булчу. Так. Орозодо ойнобой эле койбоптур дейт. Ошо Делюкске келсеңиздер, чакырдым. Келе бериңиздер да. Келе бериңиздер. Азыр ата энеси бул жерде турушкан, атасы, апасы, чоң ата, чоң энелери баардыгы келишиптир бул баланын. Анан бул жерде кимдер ойнойт, мисалы, бир канча адам ойнойт сени менен кошо, мисалы, сен келип Биринчи жүрсөң? Келгенде 15-20 адам болуп кетет. Местоям жок болуп калат. Место жок болуп калабы? Туруп турушат. Ойнобой. Ойнобой Местоям күтүп турушабы? Ооба, Кезек күтүп туруп. Кезек күтүп турушат. А бул жерди эмне деп койсо болот ошондо? Ичинде мониторлорду көрдүм мен, казино экенин кантип мындай далилдесе болот? Эмнеси казино мунун? Келесиң, акча саласың компьютерге эле. Келесиң, 2000, 5000, 10 000. Акчаны бересиң, эме кыласың. Мына ошонун келген балдардан тартып койгон. Машиналар казино ойногон балдар. Тартып койгон. Казиного келдиңер, балдар? Казиного келишти. А? Булар сыйла үзүп кеткен балдар. Жаап. Жо, буга тийбе, буга тийбе. Жок, мен өчүрө албайм. Мен азыр мен Азаттыктын Ош тобу кабарчысы болом, атым Ыдырыс, фамилиям Исаков. Жок. Бул силер кимсиңер өзү? Тааныбасаңар, бул жерде эмнеге мен көчөдө турам, мен көчөдө турам. Мен көчөдө турам. Жок, мен азыр түз эфирде кетип атат, азыр ушулчу. Сен өчүрсөң болсо, мен өчүрө албайм. Видеону Жок, мен өзүмдүн жумушумду кылып атам. Ошо токтоп туруңуз. Менин атым Ыдырыс, фамилиям Исаков. Мен Азаттыктын Ош тобу кабарчысы болом. Паузага коюп туруңуз. Паузага кое албайм, себеби азыр түз эфирде кетип атат азыр. Ушулчу. Ошо мени өчүрүп коюңуз. Мен өчүрө албайм. Бул жер казино, казино эмес. Эмнени коруйсуңар ага? Ошону эле айтып кой. Болду. Мен силерге эч кандай Ошо мен видеолорду өчүрүп коюм. Макул, мен силерге эч кандай суроом жок. Болгону ошол. Казинобу, казино эмеспи? Ошону эле айтсаңар. Көппү? Сенчи кече? 100 000, 100 000 уткурдуңбу? 100 000 уткурдум деп мына жигит айтып атат. Так. Азыр силерди ошондо ким жалдаган? Кайсыл мекеме жалдаган? Жалдаган мекемени билесиңер да силер, туурабы? Адамдын аты мисалы. Мисалы, мен жалдасам, силер билесиңер да ошону. Атын айтып коесуңарбы? Кайсыл мекеме жалдаган? Так. Алып чыга берсин. Жок, күтпө. Так. Өзүң чыгарбай атат да. 102ге дагы чалып кой дешип атат. 102 азыр эми өзү көрөр эми. Болбосо сиздер азыр, урматтуу ушул мынау көрүүчүлөр, сиздер 102ге чалып, ушу Делюкс, Оштогу Делюкс аттуу мейманкананын жанында ошол казино бар экендиги тууралуу, ал жерде ошо журналисттер тартып аткандыгы тууралуу милицияга кабарлап койсоңуздар болот. Азыр мен могу түз эфирде болгон үчүн мына телефонум менен чалганга болбойт. Кана, келип калыштыбы? Мен азыр мынау ушуну бизге даттангандар азыр биздин жүзүбүздү көргөзбөй эле кой дешип атат. Анан азыр мен алардын жүзүн көрсөтпөй эле тартып берейин. Мына келаткан киши. Братан, силер эме кылдыңарбы? Чалкылдыңарбы? Өзүңөр согласиеңар менен келип жатсыңарбы? Саламатсызбы? Жакшысызбы? Сиз да ата энеси, а? Ата энеси менмин. Мен азыр түз эфирдемин. Азыр бирок азыр жүзүңүздү көрсөт десеңиз, көрсөтүп эле тартам, көрсөтпө десеңиз, көрсөтпөй тартам. Кандай кылып? Жо, ой, урушпагыла, урушпагыла. Жок, өзүңүз согласиең менен келип ойнодуңбу? Жок, Келди бирөөсүн. Жок, өзүңүз согласиең менен ойнодуңбу келип? Мен азыр түз эфирдемин. Жок, өчүрө албайм. Өчүрө албайм, өчүрө албайм. Жок, өчүрө албайм. Өчүрө албайм, өчүрө албайм. Мына жерде силер охрана, кимди охранять этесиңер силер? Ошондо кимди корuyсуң? Жок, азыр, Мен ичкериге Ого. Жок, бере албайм. Бере албайм, азыр түз эфирде турасыңар силер. Мени муунтуп салышты азыр. Ох. Костюм жыртылды. Видео бизде тартылып атат. Ох. Мен ата энеси болом бул баланын. Бул үч комнат үйдү уттурду. Бар жокту келтирип, бар жокту жерге келип калды. Алтыта машинаны баардыгын уттуруп, элден ушунча мени карыз кылып туруп, азыр мен көчөдө калдым. Эмне кылышымды билбеймин. Сиздерден суранамын. Ушул ишти ал кылып берсин. Кече жакында 350 миң сомдук порттерди менен уруксатсыз бекитип апарып, укасынан уруксатсыз апарып сатып, казиного келип, ушул жерде казинодо ойноп жүрөт экен. Биз билбейт экенбиз, 2-3 жылдан бери ушул жерде ойнойт экен. Балдардан келип сурадык. Ушул жерде айтышты, ушул жерде неме кылышып атат экен, ойношот экен. 2 күн, 3 күндөн бери издеп, мына баланы эми таптык. Баланы таптасап, мен балдарды менен таптасам, ушул жерде экен. Мен эми сиздерден суранам. Менин акчамды, мейли, үч комнат үй кетсе кетиптир деп. Мен ошого эмнеге күйөмүн? Мунун балдары бар. Менин неберем бар үйдө, төрттө, беште неберем бар. Өзүм жалгызмын. Жей турган наным калбады. Ушул баланын аркасынан мына бүгүн мен ушундай шарменделикке келдим. Кымбаттуу журналист, сизден суранамын. Ушул менин акыркы неме кылган бирөөнүн насыя порттерин алган элем. Ошонун акчасын кайтып болсо да беришим керек. Арендага алдым эле, ошону сатып бериптир. Сатып казино ойноп тур. Ошону неме кылып коюңуздарды суранам. Аягына чечип бериңизди суранамын деп Алиев Рахман мен. Рахмат. Так, мына азыр менин костюмум жыртылып кетти окшойт, ичи тыртылдап эле эметип атты эле, мына иштери жыртылып кетти. Азыр муунтуп атып, эптеп колдон чыктым. Азыр, урматтуу көрүүчүлөр, силер жанагы милицияга кабар берсеңер болот. Азыр силер деле чалгылачы милицияга. Милиция өзү негизи ушу эмелерди, казинолорду издеп жүрөт, кайсы жерде болсо. Анан ооба, мен азат тутам. Анан кайра эле милицияга чалабыз, милициянын реакциясын көрөйлү. Азыр чалып коюңуздар, сиздерден сураныч. Эжеке, ух, сиз апасы болосузбу жанагы отурган баланын? Мен азыр сүйлөй албай калдым. Балаңыз канча отурду, качантан бери ойнойт экен, билесизби? Оор акыбалда. Давлениясы бар. Операция болгон эле, ушунун артынан, ушу баланын аркасынан операция болду. Переживать атат. Каериңизден операция болдуңуз? Мойнуман болдум, геморройуман болдум. Азыр ам ушу таптатып турбай кетип атам. Мына ишип кеткен көрүнүп атат. Аллергиям бар, ишип кетем. Ой санадан. Азыр бизде мына Ош шаардык милициясы казино жок деп айтат. Барсак эле, кармасак эле, ушу казинолорду жабабыз, тыябыз деп айтат. Ош шаардык милициясы Ошто сойкукана да жок деп айтат. Анан эми мына результатын өзүңүздөр көрүп атасыздар, могу жыйынтыгын. Азыр буга чейин дагы бир казино Ошто жанагы Ош шаардык милициясынын кызматкерлери тапкан экен. Ал кызматкерлер азыр ошол, менин угушума караганда, бул балким чын эмес болуп калышы мүмкүн, бирок алар дагы айтып атат. Укканымча, ошол казинону жапкан балдар, азыр туткан, бетин ачкан балдар азыр жумуштан айдалып, иштебей жүрүшөт экен. Демек, бул жерде баягы Ош шаардык милициясынын дагы бул жерде катыштыгы барбы деген шегибиз бар. Шектенгенге менин акым бар. Так. Азыр могу балаңыздан сурап көрөлү. Азыр сиз айтсаңыз дагы, бир күндө канча адам ойнойт ушул жерде? Бир күндө 70-80 бала келет. 70-80 бала. Ками 70-80 болсо 100 адам келет. Ошо милиция өзү Өздөрү көзөмөл кылышат. көзөмөл кылышабы? Сиз билесизби, Дана? Келишет да берге, охраналар келишет. Бар, жок эмне, азыр өзүңүз көрдүңүз, азыр охраналар келген. Жок, алар го охрана экен, жанагы охранный агентство дегендер бар да. Милициялар карабайт бул жерде. Эч кимиси карабайт. Эмне кылып атасың, эмне бул жерде эмне болот, эмне бар бул жерде экенин карабайт бул жерде. Азыр мынау, урматтуу көрөрмандар, мынау көрсөңөр болот. Мынау жер өзү негизи мынау бир, эки, үч, төрт дом турат, мынау чоң чоң үйлөр турат. Көп кабаттуу, 10-12 кабаттуу үйлөр. Бул жер мынау Ош шаарынын мына Келечек базары турган жер. Наркы жакта мына Ош мунарасы деген үй бар. Мынау жакта эски Аргымак деген. Автостоянка. Бул жакта ОшМУнун жанагы музыкалык факультети бар, Келечек базары бар. Кыскасы, бул Оштун кайнаган борбору десек болот. Бул жерде милициялар тынымсыз жүрүш керек эле. Бул жерди эл билиш керек эле дегендей. Анан кантип ушуну 2017-жылдан бери, мына үчүнчү жыл кетип атыптыр, үчүнчү жылдан бери Ош шаардык милициясынын кабары жок болсо ушудан? Ош шаардык милициясы, мен түшүнбөйм ушунучу. Алар көзөмөлдөп атабыз дешип атат, коомдук тартипти толук биздин колубузда дешип атат. Кылмыш жөнүндө кандайдыр бир маалымат түшкөн эле болсо, биз дароо бизге кабарлагыңыздар дейт. Жакшылар, бул жерде казинобу? Эмне анан бул? Это бильярдный клуб. Бильярдный клуб. А бул жака, бул туташабы, туташпайбы? Вот здесь, по-моему. Не знаю там. Мынау жер экен. А бул жакта мынау чоң, мына адамдар жашоочу комплекс бар бул жакта. Бул борбор да эми мындай кылганда. Уф. Көкүрөктөрдү эзип салган окшойт. Милицияга бирөө жарым кабар бердиби? Милициядан кабар жок. Биз турабыз. Жана охраналар келип, ушу бизди бир эки төпөчтөп туруп, кайра ичине кирип кеткен бойдон чыга элек. Бул жерде азыр биз менен кошо Оштогу Нур деп аталган телеканалындагы кабарчылар жүрүшөт. Азыр эмне кылайын деп атасыздар эми сиздер? Эми Милицияга арызданайын дегениңиз менен, мына балдар айтып атат, милиция көрүп көрмөксөнгө салат, укук укмаксанга салат деп атат. Эми только сиздин жардамыңызды гана күтөм да. Жок, эми бизде, биз айлык төлөп, милицияларды айлыгын төлөп иштетип атпайбызбы? Биздин тартипти, коомдук тартипти, мыйзамдуулукту сактап бер деп атпайбызбы? Кийин сактап алса, мынандай казинолор ачса, жабылганына канча жыл болду дегенсе, а жабылбай эле мындай болсо, мен балам, мен түшүнбөй калдым. Мен 3 жылдан бери үч комнат үйдү уттурду, үч порттерди уттурду, машиналарды уттуруп көрүнгөн бала иштеп келет. Тапканыбыз ушундай болду эле. Неме кылып атса, өзүбүз пенсионер болсо, кемпирим оорукчан болсо, мен түшүнбөй калдым. Эмне, кечээ бирөөнүн порттерин алып, арендага минип аткан жерде алып келип сатып, дагы кирип баарын уттуруп бериптир. 350 000 сом уттуруп бериптир. Мен Акыркы жолу ошо 350 000 уттуруп атат. Кечээ 3 күн издеп, баланы араң зорго таптым. Таап келсем, ушундай катуу кобзага алсак, ушундай деп ушул жерге келип көрсөттү. Анан мен сиздерге вынужден кайрылууга туура келди. Азыр эми мындан ары каяка кайрыласыз? Прокуратурага жазасызбы? Мен аракет кыламын, Жогорку Сот керек болсо, Сооронбай Жээнбековичке чейин барышка аракет кылам, эгерде мен өлбөсөм. Эми мен уже, мен 63кө чыккан чалмын. Эгерде Кудай мага өмүр бербей алып кете турган болсо, анда калды. Эгерде ушуну мен аягына чыгам деген ниетим бар. Мен керек болсо, Сооронбай Жээнбековго чейин барамын. Бирок Сооронбай Жээнбеков ушуга мындай бир адекваттуу реакция кылат деп ишенесизби? Пока ишеничим ак. Азыр ишенесиз, э? Азыр ишенем, ишеничим ак. Бирок мен Андан эмнени талап кылат элеңиз, эмнени сурайт элеңиз? Акчалардын кайтарылышынбы же? Мен ушул кечээ ушул Же булардын жазаланышынбы, эмнени? Булардын дагы, буларды жаппагандыгын, срок жоого тартылсын. Анан кийин меники кечээки мен бирөөнү алган 350 000 сом акчамды кайтарып берсе, мен доом жок. Эгерде кайтарбай турган болсо, мен Жогорку Сотко дагы кайрылам. Мына Жанар Акаевка кайрылсаңыз, ошол чечет деп атат мына. Мен депутаттарга чейин барамын, спикерлерге чейин барамын, аракет кыламын, колум жетишинче барамын. Жанар Акаев чечет деп атат. Бул казино кимге таандык экенин билесиңерби? Эч ким билбейт. Кожоюну ким экенин билбейт, э? Биз азыр, туура суроо бердиңиздер, биз азыр мынау Делюкс эмесине кирип көрөлү, мынау мейманканасына. Ушул жерден сурап көрөлү, бул кимдин мейманканасы, кимге ижарага берген ошол жанындагы кичинекей пристройканы. Азыр биз менен болуңуздар. Мынакей, 10 кадам жүргөндөн кийин бул жерде кайнаган эл жүрөт. Саламатсызбы, агай, кандайсыз, жакшысызбы, тынчпы? Жок, жардам, милициядан жардам керек эле, милиция жок го, күтүп атасызбы? Так. Финансовый брокер дейт, Гранд Трейд ТТ дейт, биржевые курсы дейт, ценные бумаги дейт. Менимче, ушул окшойт. Могу казиного таандык жанагы жарнага окшойт мынабулчу, сиздер көрүп аткан. Себеби жөнөкөй гана мейманканада мынабу дүйнөлүк биржадагы курс тууралуу маалыматтын билбейм кимге кереги бар. Мына Делюкс мейманканасы, азыр кирип көрөлү сиздер менен. Саламатсыздарбы, жакшысыздарбы? Биз түз эфирдебиз, мен Азаттыктын кабарчысымын, бул Нурдан келди эле. Администраторуңуздар менен сүйлөшсөк дедик эле да. Менин атым Ыдырыс, фамилиям Исаков. Келе элекпи? Мынау жаныңыздардағы казино турбайбы, э? Жаныңыздарда. Анан эмне ал? Ошол казино деп айтып атышат да азырчы. А биз ичине кирсек, казино окшойт, мынау киргизбей атышат. Биз бирок кирип чыктык. Биз биле албайбыз. Билбейсиздер, э? Бирок мынау кимге ижарага бергендирсиздер балким, же өзүңүздөр ачкансыздарбы? Билбейм, биз бере албайбыз. Бизден сурабаңыздар. Администратор качан келет анда? Кечирээк келсе. Кечирээк келет, а? А сиз анда сурап туруп эле, ушул массалык маалымат каражаттарынан сурап атышат деп сурап билип бериңизчи, суранабыз, э? Себеби ал ижарага берилген болсо, ким экен ошонусун? Биз билбейбиз. Жок, макул, ошо администраторбу, балким ошол кожоюнбу, ошо бирөө жарымга салып чалып билип бериңизчи. Ал боюнча биз маалымат бере албайбыз. Бере албайсыздар, э? Жок, биз бере албайбыз. Аты жөнүңүздү айтып коесузбу? Атымды деле айта албайм. Не булар биз бере албайбыз дейт. Азыр мен бир азга мына түз эфирди үзүп турат окшойм, себеби ар ким чалып атышат. Идрис, сен мындай бергенбиз, эмне болуп жатат? Милиция түз эфирде көрдүк, заряд жөнөтүлдү, наряд жөнөтүлдү дейт. Эмне сүйлөйүн деп турасыз? Мен Момбековго, Жанар Акаевго, Сулаймановго, Сулайманов жердешим болот, ошонун айылынан болом. Алтынбек Сулайманов. Алтынбек Сулайманов, ошолор жакшы иштейт. Анан Момбековго, ошолорго кайрылам, ошолор чечип берсин. Казинолор эле жабылып калса, сиз ойнобой коет белеңиз деп сурап атышат. Казино жабылса, мен эле ойнобойм, эл ойнобойт, болду. Макул, рахмат. Мен Алтынбек Сулаймановдун жердеши болом, Момбековго, Жанар Акаевго кайрылам, ошолор жаптырып берсин. Ошолор элдин көйгөйүн чече турган адамдар. Рахмат. Муну жапса, башкалары көп да дейт. Көп болсо, ошолордун даректерин берсеңиздер, азыр биротоло эле ошол жерлерге дагы барабыз биз сиздер менен бирге. Мында милиция дагы келди окшойт. Саламатсызбы, кандайсыз, жакшысызбы? Сиз участковыйсузбу же кандай? Бул жерде казино бар экенин билчү белеңиз сиз? Казино биякта игровой зал деп айтышкан эле. Анан текшерген эмессиздерби сиздер? Жок, текшергенбиз, жабылган эле. Кандай жабылган эле? Жабылган эле полный. Анан кимдики экен бул? Билбедим, арендатор ушу. Өзүңүздү тааныштырып коесузбу? Менин атым Алтынбек, милициянын капитаны. Шаардык милициясына. Шаардык милициясына. Азыр бул жерде айтып атышат да, мынау 300 000 деген сомдорду уткурдук деп атат, 2017-жылдан бери иштеп атат деп атат. Жок, 2017 иштегенин билбедик. А беркилер 2017ден бери ойноп атабыз деп атпайбы? Аны билбедик. Эч ким жок демекпи? Бар экен ичкериде. Э, милициядамыз. Так, азыр милиция келип Идристи кармап кетсе, таң калбагыла дейт. Бегал Аданов, неге кызыкмын? Көрбүз ишенген адамды. Кыргызстанда казинолорго тыюу салынган. Жоопко тартылбаса, биз барабыз. Арам акча тешип чыксын. Ишенбей эле туруңуз. Өлкөдө казино мыйзамдуу түрдө жабылган. Казиного кошуп тармактык оюндар да жабылган. Ак үй реакция кылбайт, милиция доляда. Кыргызстанда кумар каналарга тыюу салган. Эч нерсе келбейт колуңардан. 100%. Так, президентке кайрыла бергиле. Жанар чечпейт. Делюкс Алыкулов мга таандык дейт. Ого, мына Акпресстен дагы келишти. Бул жигиттин аты Бекмамат. Кандайсың? Жакшы. Түз эфирден көрүп келдиң. Ооба, мына ачты, ачты, ачты. Саламатсызбы, жакшысыздарбы? Ачтыбы? Мына эми ача элек, турабыз. Сиз ким болосуз? Мен начальник болом көп жердечи. Аты жөнүңүз? Капабай Тулей Маканович. Бул жерде казино бар экенин билчү эмес белеңиздер 2017-жылдан бери? А булар казино деп атпайбы? Алар өздөрүнүн. Сатуу болбойт го казино. Эгеси каякта бунун? Азыр эч ким жок. Эгеси табыш. Чакыр эгесин. А бул жер анда эмне казино болбосо? Чакыр онда. А? Келди, мен өздөрүңүзгө жолуктум азырчы. Мынакей, өзүңөр көргөндөй эле ошол. А сен туткундап алды эле азыр. Ичкериде калып кеткен мен. Ичкериде калып кеткенимде кол телефонумду колумду кайрып Алып коюшкан. Телефонумду алып, ичинде видеолордун баардыгын өчүрүп, биз ошол аныктоо үчүн эле, эмне максатта келдиңер деди да. Биз аныктоо үчүн эле келдик, эгер мыйзамсыз болуп туруп, эгер мыйзамдуу иштеп аткан болсо, биз мыйзамдуу экен деп чагылдырабыз, мыйзамсыз иштеп аткан болсо, мыйзамдуу деп, эме, мыйзамсыз экен деп чагылдырабыз деп калсак, мен ошол ичкериде колумду кайрып. А мен баятан бери ойлоп атпаймынбы, сен качып кеттиби, жок. Жок, телефонумду алып, анан ичиндеги видеолордун бүт баарын өчүрүп салышты. Жанагы башында киргендеги видеолордун баары уже сакталган жок менде, баарын тартып алып калышты. Бул жер каер экен? Эми бул жер ошол арызданып келген, бизге ошол арызданып барган адамдын айтуусу боюнча, ал адам казино деп айтты. Бирок эми казино эмеспи, кандай кызмат көрсөтөт, эмне иштейт? Бирок аны, мисалы, укук коргоо органдарында алар такталуу, аны барып, мисалы, биз ушул эки тарабын тең чагылдырып билет болчубуз. Мисалы, акыйкаттуу, адилеттүү эле чагылдырып берет болчубуз, эмне максатта иштеп атат, кандай максатта иштеп атат, ошонусун чагылдырып берет болчубуз. Бирок тилекке каршы, андай кырдаал бизге эме кылган жок, мүмкүнчүлүк түзүлгөн жок. Азыр келсең, ушул ким, кароолчулар эме кылдыбы, мындай кол салып, тоскоол жаратты? Эми Т Медиадан дагы келишти. Тоскоолдук жаратып, өтө эле кол салып, мондай кылган жок. Болгону ошо колуму кайрыды. Анан аял кишилер асылды. Эми аял кишиге мен асылган жокмун. Анан просто эле колуму кайрыды, телефонумду алды, кол телефонумду алды да, ичинде видеолордун баарын өчүрүп салды. Видеокамераңар бар беле? Видеокамера Сыртта калтырган болчубуз. Биз баштап ичин текшерип алалы деп кирген болчубуз. Биз просто эле кандай максатта иштейт, эмне болуп иштейт, ошону билүү үчүн эле ушул Азаттыктын Оштогу кабарчысы Идрис Исаков ага менен ушул жака чогуу киргенбиз. Администрация оставляет выборы не достигшим 22 лет вход строго запрещен дейт. Азыр администрация заведения не несет ответственность за утерянные вещи, фотографировать и снимать на видео строго запрещено дейт. Азыр бул балдардан дагы бир аз эметип коелу, тактап алалы. Кана жанагы жигит, жана ойногон жигит каякта жүрөт? Ушул жерде бала өзү. А? Бала ушул жерде беле? А, ушул жерде. Бул кишилер азыр могу ата энеси. Жок, азыр мен түзөтүлдүм азыр. 3 күндөн бери 350 000 сом кылып туруп, будан мурун дагы ойногон эле, үч комнатты дагы 45 000 долларга алган элек, аны дагы уттурган экен. Биз аны билбептирбиз, ушуга чейин болбоптур. Ал дагы үй дагы жок, машина дагы жок, портфелдер дагы жок, баардыгы бала неме кылды. Мен түшүнбөй калдым ал. Мен өзүм тарбия кылган балама өзүм түшүнбөй эле калдым, эмне кылышымды эле билбейм. Азыр эми бирөөнүн портфелин алып неме кылдык эле, 350 000 алдык эле. Эми мен ага кантип жооп берем, эмнени сатып берем, билбейм. Мен азыр эми өзүм шоковый состояние калдым. Могу жерде азыр милиция көзөмөлдөп турат деген пикирлер жазылып атат да. Көзөмөлдөбөсө, 2 жылдын ичинде шаардын борборунда турган, мынау сыртындагы, мынау «открыто» деп жазылып турат, ичинде эч кандай жана жарнамасы жок. Жарнамасы жок да. Бирок мынау жарнамаларды билесиз да сиз, мынау казиного таандыгыраак ошол жарнамалар экен. Сиздер билбедиңиздерби ушундай? Жок, мен билген жокмун. Текшерген да жоксуздарбы? Текшерген жокпуз. Эч кандай шек да жаралган жок, арыз да түшкөн эмес. Жаралган эмес ошондойчу биздечи. Буга чейин жанагы стадиондун жанындагы казинодон дагы уткурдум деп атат да. Ал азыр жабылганбы, жабылган эмеспи? Оякты билбейт экен, оякты бизге карабайт, бул территория чыгып коет да. Мындай мыйзамдуу иштесе болобу, болбойбу? Мыйзамдуу иштеп атат да ошолорчу, мыйзамдуу. А казино мыйзамдуу иштеп атышы мүмкүн да азыр, э? Билбедим аны точночу, мен албай турсаң. Жок, чын да, казино мыйзамдуу деп атат. Жер басы. Жок, биз азыр түзөтүп эле көрүп атабыз азыр. Жок, мен жага жерге. Так. Азыр ошондо биз эмнени күтүп атабыз азыр? Азыр эмнени күтүп атабыз? Наряд жөнөтүлдү деп атты. ОКМП келип атат. Алло. Азыр мен мынау Опергруппа жүрөт ба бир 53кө азыр биз участковыйлар келип болуп турабыз. Опергруппа жүрөт го биякачы срочно. Так, азыр мен мынау эме кылайын. Азыр мынау түз эфирди өчүрөм, өчүрүп туруп, Азаттыктын каналына котором. Ошодон көрүңүздөр. Бир мүнөт, э.